Урул Калимбаева Таджикстандык жарандардын күн сайын такталбаган аймактагы жерлерди өздөштүрүп, өз карамагына каратып алуусуна чекит койгондуктан чек ара чапа атка конгон. Анткени ал атасынан калган өрүк бактарына кошуна тарап суу бербей койгон учурда да таштап кетпей Кыргызстандын жери катары коруп келген. Өз аракети менен мамлекеттен 30 даана электр мамыларын алдырып, бул аймакка насос аркылуу суу чыгарууну да максат кылган. Бирок анын көзү өткөндөн кийин бул мамылар башка жака колдонуп кетүү алдында турат. Энди келип апамдын эмгеги менен келген столбаны ал жака жумшайбыз деп ататтар. Суу чыгарганга дарыяга насос коюп беребиз дейт. Насостун өзүгө дагы башка столбалар келген, башка трансформатор келген дейт. Ол каяка кеткен, аны эч ким билбейт, аны сүрүштүргөн адам жок. Бул электр мамылары орнотулуп, бул аймакка ток келсе чек арадагы каксай участкасынын жашоочулары да электр энергиясы менен камсыз болмок. Бирок мындай шарттын жоктугунан 60 чакты кожолуктун ичинен бир гана үй бүлө каксайда жашайт. Алда атайын ток чыгаруучу кыймылдаткычтын жардамында тиричилик өткөрүүдө. Келгенибизге 2 жыл болуп калды. Ушу свет жок. Ошентип немеде кыйынчылыкта отурабыз эн границада. Бияка өткөндө столба менен келет десек, келбей калды. Ояка тарта турган болуп эмсем сүйүнүп неме кылып отурат деп свет келеби деп. Ошол энди кыйынчылыкта отурабыз энди. Бензин менен движок менен неме кылып отурабыз. Баян светти неме деди болот энди движогу менен деме кылып. Эми алардын тилеги ташка ап, бул жака деп келген электр мамылары Достук айылына дарыядан суу чыгарууга колдонулат. Анткени айылга Тажикстан аркылуу суугат суусу келгендиктен, кошуна тарап тосуп койсо эле 100 чакты кожолук суусуз калат. Мындан улам айылдыктар эки тарап болуп электр мамыларын талашып жаткан учуру. Эл дагы туура түшүнүш керек эле. Аткарылып жаткан ишке ыраазы болуп эле, тескерисинче бардыгы кезеги менен кетсе жакшы болот эле да. Буюрса бардыгы чечилет. Мен айттым, азыр биз насос станцияны курушубуз керек. Эң зарыл болгон себеп бул айыл толугу менен сууга суусуз калат эгерде Тажикстан тараптан суу өтпөй калса. Биринчи жолу жолугушууда элдин бардыгы эле негизинен ушул насостук станцияны куруу боюнча макул берген. Кийин эле бул сөздөр чыга атпайбы, кандайдыр бир топтун уюштуруусу менен пайда болду. Бирок айылдык аксакалдардын айтымында дарыядан насос аркылуу суу чыгарган менен эле маселе толук чечилбейт экен. Анткени союз учурундагыдай аны иштетип, бузулган жерин оңдоп туруучу атайын мекеме жок. Анын ордуна тажик тарапта бизден суу алып жаткандан кийин тең ата сүйлөшүп сууну үзгүлтүксүз берилүүсүн талап кылуу зарыл дешет. Мына водный хозяйство суу тармагынан өкмөт тармагынан катуу контроль кыла турган болсо биздин айылыбыз суудан проблема болбойт эч качан. Себеби Тажикстан бул жактан көлдөн таштаган суудан эме кылса болот. Экинчиси биздин Карабак айыл өкмөтүдө Сфарадан Лакан деген совхозго канал барган. Карабак айылынын ортосунан өтөт, Венадай болуп. Ошондон жөн эле саяхат жасап коюп туруп проблеманы чечсе болот. Бирок ошону контролдогон жетекчи жок. Мындан сырткары дарыядан суу чыгарган күнү эле кошуна тарап Достук айылына келген сууну бууп коюусу ыктымал. Ошол эле учурда чек арага жакын аймактарга электр энергиясы тартылбаса, элдер өз жерлерин таштап, аны Тажикстандын жарандары ээлеп калуу коркунучу бар. Мындай болсо каксай участкасы анклавда калып калуу коркунучу жарылат дешет жергиликтүүлөр. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.